Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдыкаримов Сабиржан Токтосуновичтин онлайн брифингин баштайбыз. Басма сөз жыйынды түз ободон ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал, облустук телеканалдардан жана медиа борборлордон, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ радиолорунан, Кабар улуттук маалыматтык агенттигинен, ЭЛТРдин Ютуб каналы жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем онлайн-брифинг министра здравоохранения Кыргызской Республики Абдикаримова Сабирджана Токтосуновича. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, областных телеканалов и медиа-центров, радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на Ютуб канале ГТРК, ЭЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Сабиржан Токтосунович, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү брифингди мен жакшы сөз менен баштагым келет. Бүгүн оорудун айыгып чыккандардын саны 10, анан кийин 23 киши бүгүн даярдалып, анализдери даяр болушту. Бүгүнкү күнү 23 кишини Жалал Абад областынан ооруканадан чыгарабыз. Оперативдик маалыматка таянып, бүгүнкү күндө бир сутканын ичинде 69 жарандын лаборатория ыкма менен оорунун козгогучу аныкталды. Анын ичинен Ош областында 47, Ош областынан Ноокат районунда 42, Кара Суу районунда 3, Ош шаарында 2, Жалал Абад областынын Сузак районунда 13, Бишкек шаарында 5, Нарын шаарында 1, Каракол, Баткен, Чүй областынын Кемин районунда бирден учур катталды. Бул 69 деген себеби бул баардыгы обсервацияда жаткан кишилердин арасынан булорунун козгогучу сакталды. Булардын бир гана кишиде клиникалык белгилери бар, башкалары клиникалык белгиси жок, бирок бул оорунун козгогучу бар. Биз ошол баардыгын азыркы күндө ооруканага жаткырдык. Булар дагы ошол ооруканада дарыланышат. Андан тышкары, мунун жакшы жери, себеби ошол обсервацияда биз атайын изолировать этип, сыртка коркунучу жок болгондугу бизди сүйүндүрөт. Мына бул деген кечеги тест системанын иштегенин белгиси болуп билдирет. Ошондуктан бүгүн ушундай саны кескин түрдө көбөйгөнү байкалды. Ошондо жалпысынан Кыргыз Республикасы боюнча 206 учур катталды. Анын ичинен Жалал Абад областында 80, Ош областында 94, Бишкек шаарында 25, Баткен областында 4, Нарын областында 5, Чүй областында 5, Ысык Көл областында 3, жалпысынан 216. Бүгүнкү жаткан больницада жаткан кишилердин саны 202, анын ичинен бешөөнүн абалы туруктуу, оор боюнча калып атат. Анын ичинен үчөө, экөө ИВЛде, үчөө кислородный менен дем алып атышат. Бүгүнкү күндө өлгөндөрдүн саны төрттү түзөт. Кечээ күндө эки киши кайтыш болду. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ушундай кырдаал болуп атат. Анан, урматтуу, бүгүнкү күндө тест системалар жетиштүү. Жалпысынан экспресс тест система менен 76 000 бар эле, ошонун бүгүнкү күндө 30 000и колдонду, ар бир жерлерде колдонуп атат. Мен дагы бир айтар элем, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлчүлүктөрү, мына азыр ушул сиздердин каналдар аркылуу ар түрдүү маалыматтар, текшерилбеген, терс көрүнүштүү, далилденбеген эмелерди берип атасыздар. Мисалы, эки эле мисалга токтоп кетейин. Кечээ Нарын областында бир жаран өзүнүн немесин айтып, телевизордон чыгып атат: «Мени дарылабайт, менин эчтекем жок», — дейт. Бизге кандай кызыкчылык ошол кишини алып келип больницага жаткырган? Биздин эч кандай кызыкчылыгыбыз жок. Ал кишинин өзүнүн ошол оорунун козгогучу бар, бирок клиникасы жок. Андан кийин ал киши контактта болгон, дааваттан келген киши. Анан ошону текшерилбей туруп, ошондой массалык маалымат каражаттардан чыгарып аткан кишилер дагы, атайын мыйзам бар, мыйзам чегинде алар жоопко тартылат. Биз аны ошондой тийиштүү органдарга беребиз. Анан экинчи дагы бир, мынау массалык маалыматка да. Өкмөттүн, президенттин администрациясы, мэриянын администрациясы обследование өтүп атат деп атышат. Мындайча айтканда, поголовный дешип атат. Андай эмес. Бүгүнкү күндө аппараттын, эме, өкмөттө 20-30% гана иштеп атат, калганы үйүндө отурушат. Аларды мындай эки түр бар да тесттин: бирөө экспресс тест, бирөөсү болсо ПЦР менен. Баардыгы экспресс тест менен, мындайча айтканда, болуп иштеп аткандар, айрыкча командировкадан келгендер, зона рискада болгондор, охранада жүргөн балдарды гана, ошолордун тест системин гана текшерип өткөрдүк. Аны текшериш керек, текшербесе болбойт, себеби бүгүнкү күндө биздин талабыбыз ошондой. Ошондуктан мындай ложный информацияларды берген үчүн, мындай тест жетпей атса, бүт өкмөттүн чиновниктери ушундай тесттер өтөт. Бул ПЦР эмес, бул экспресс тест система. Мен айткандай, 76 000 бүгүндө бизде тест система бар, жетиштүү. Ошондуктан булар атайын гана жанагы чек арадан өткөндө, обсервацияда, контактта болгондорго, ошолордун гана баарысына тест система жүргүзөбүз. Эгер тест система положительный көрсөтсө гана, ошол кишиден анан ПЦРди жасайбыз. Ошондуктан, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, сиздерди айтар элем, чакырып кетер элем, далилденген гана эме маалыматтарга ишенип, ошолорду чыгарсаңыздар. Эгер ошол далилденбеген болсо, тийиштүү чараларды мыйзам чегинде колдонууга биз мажбур болобуз. Ошондуктан, урматтуу коллегалар, бүгүнкү күндө дагы бир кайрылып кетер элем: канчалык үйдө өзүңүздөрдү, үйдөн чыкпай отурсаңыздар, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар жана үй бүлөңүздүн коопсуздугу үчүн өтө чоң жумуш кылган болор элеңиздер. Мен дагы бир айтам, урматтуу, аз эле калды, 1-2 жума чыдап, үйдө өзүңүздөрдү сактап, үйдөн чыкпай турсаңыздар болот. Мисалы, азыр Жалал Абад областына барып келип көргөндө, алар түндөсү бирине бири кирип чыгышып атат. Баары эме кылгандан кийин, ошонун эме кесепетинен бирине бири, баягы бир үйдөн экинчи үйгө, экинчи, үчүнчү үйгө барганда, ошолордун контактылардын арасында ооруга чалдыккан козгогучтарын таап атабыз. Ошондуктан дагы бир жолу эскертип, дагы бир жолу, урматтуу мекендештер, силерди чакырып кетер элем: канчалык мүмкүнчүлүк болсо, өз үйүңүздөрдө отуруп турсаңыздар, өзүңүздөр үчүн гана коопсуздугуңарды, мындайча айтканда, камсыз кылар элеңиздер. Рахмат. Мүмкүн болсо, расмий тилде кайталап коесузбу? Добрый день, уважаемые соотечественники. Я хочу начать с информации приятного. Сегодняшний день выписано 10 человек выздоровлением. И сегодня готовится 23 человека с результатами отрицательными, которые находились в стационарном лечении. Мы сегодня выпишем их. По официальным оперативным данным, за сутки в республике подтверждено еще 69 случаев COVID-19. Из них по Ошской области 47, в том числе на Наукатском районе 42, Карасуйском районе 3, в городе Ош 2, Джалал-Абадской области, Сузакском районе 13, Бишкеке 5, Нарыне, Караколе, Баткене, Чуйской области по одному случаю. Все выявленные находились в обсервации, поэтому на беспокойство нет основания. Они все были контактные, поэтому мы держали их в обсервации. И вчера, это показывает еще результат работы ПЦР, мы поставили все анализы и обнаружили у 69, значит, лиц возбудитель коронавируса. В целом на сегодняшний день по республике зарегистрировано 216, из них по Джалал-Абадской области 80, по Ошской области 94, по Бишкеку 25, по Баткенской области 4, Нарынская область 5, Чуйская область 5, Иссык-Кульская область 3. Сегодняшний день количество находящихся в стационаре составляет 202. Из этих находящихся больных, значит, пятеро, как же, стабильно тяжелые. Из них, значит, двое находятся в ИВЛ, и трое кислородным концентратом. Кроме того, значит, вчера за сутки умерли двое, это все больницы, из тех тяжелых, которые находились в стационарном лечении. В настоящее время проводится работа мероприятий в очаге, дезинфекционные мероприятия и другие меры, которые прописаны нашими правилами. Уважаемые, значит, коллеги, уважаемые работники средств массовой информации, я хотел бы, призывал бы вас и попросил бы вас освещать только достоверные, подтвержденные факты. Я На двух примерах хочу вам сказать. Вчера по Нарынской области один наш пациент обращение делает через средства массовой информации. Он все, его доводы неправильно и просто недостоверные, что он не пьет, его не смотрят. Нам какой интерес его держать, если не было бы положительных результатов? Его семья тоже находится в контакте, они были, у них тоже положительные результаты. Он освещает, распространяет ложную информацию. Мы к таким. Вторая информация вот сейчас идет, что администрация президента, администрация аппарата премьер-министра, администрация мэрии поголовно прошли тестирование, исследования. Не поголовно, это у нас сегодняшний день работает лишь 20-30%, остальные в домашних условиях. Этих людей мы проводили экспресс-тестом. Сегодняшний день экспресс-тест подвергается все возвращающиеся из зоны риска, из командировки, которые пересекают границы. Поэтому мы обязаны делать экспресс-тест. Когда экспресс-тест положительный, только тогда проводим, подтверждаем тестом ПЦР в лабораторных условиях. Сегодняшний день экспресс-тест 76 тысяч доз имеется, из них около 30 тысяч использовано и будет использоваться в обсерваториях, дома, значит, контактной второй категории. Поэтому, уважаемые коллеги, значит, работники средств массовой, когда вы пишете или освещаете факты, пожалуйста, обоснуйтесь на достоверных данных и проверенных. В случае недостоверных данных есть принят закон. По закону будете нести ответственность, как уголовный, так и, значит, административный. Поэтому призываю вас, уважаемые коллеги, когда освещаете, только дайте достоверные данные. Кроме этого, я хотел бы обратиться всем гражданам, находиться дома, как максимально, как возможно больше дома. Это первый безопасит вас своих, самих, потом своих близких. Вот в Джалал-Абадской области некоторых по ночам иногда, оказывается, друг с другом общаются. Поэтому вот такие случаи возникают. Я просил бы вас, уважаемые коллеги, уважаемые соотечественники, побыть максимально ближайшие несколько дней, потерпеть и находиться дома. Тем самым вы только поможете нам вовремя локализовать и ликвидировать коронавирус. Спасибо за внимание. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем наш онлайн-брифинг министра здравоохранения Кыргызской Республики Абдикаримова Сабирджана Токтосуновича в пресс-центре республиканского штаба, которая была запланирована на 10 часов. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, областных телеканалах и медиацентрах, радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на YouTube-канале ГТРК ЭЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушуну менен биз республикалык штабтын пресс борборунда саат 10го белгиленген Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдыкаримов Сабиржан Токтосуновичтин онлайн брифингин жыйынтыктайбыз. Басма сөз жыйынды түз ободон ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал, облустук телеканалдардан жана медиа борборлордон, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ радиолорунан, Кабар улуттук маалымат агенттигинен, ЭЛТРдин YouTube каналы жана Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.